Орус ырчысы Анна Семенович грециялык миллионерди тузагына илди. Орус ырчысы, 37 жаштагы Анна Семенович жакында Грецияда болгон концертинен кийин жергиликтүү бизнесмен Стефанос менен таанышып калган. Бул тууралуу орус басылмалары жазып чыкты. Анна белгилүү бир журналга жаңы сүйүүсү тууралуу кеп салып берген. «Менин номеримде күн сайын роза гүлдөр жаңырып турат» деген билдирүүсү Анна Семеновичтин сүйүүгө балкып тургандыгынан кабар берет. Аннанын айтымында, ал Стефанос менен концерттен таанышып, андан соң анын яхтасына барып баарлашкан. Ошондой эле Стефанос сүйүктүүсү үчүн Грециянын борбору Афина шаарынын так ортосуна жайгашкан мейманканадан 1 миллион еврого номер алып берген. Ошондон бери алар такай жолугушуп турушкан. Ал тургай Стефанос Анна менен көрүшүү үчүн жакында Москва шаарына учуп келери белгилүү болду. Эске салсак, Анна Семенович буга чейин москвалык банкир менен жарандык никеде жашап жүрүп, ал менен 2004-жылы ажырашкан. Андан соң 2005-жылы орус бизнесмени менен болгон сүйүүсү, тилекке каршы, көпкө созулган эмес. Каналга каттала кеттиңиздер, соңку жаңылыктар биз менен.